Бүгүнкү күнү бир нече суроолор туулуп аткан. Ушул компенсация маселеси бар. Ошол өкмөттүн атайын чыккан буйругуна ылайык деген ошол жанакындай компенсация маселеси каралып, толугу менен ошонун тартиптери бекилип, бүгүнкү күндө бул маселени ишке ашыруу боюнча деген ушу саламаттык сактоо министрлигинден атайын комиссиялар түзүлүп, ушул ар бир учурун деген тыкыр иликтеп, териштирип, ошонун жыйынтыгы менен деген бул компенсациялар бүгүнкү күнү алына баштайт. Анур Болотович, как раз ушул боюнча суроо. Буга чейин ушул саламаттык сактоо министрлигинин дагы юристи буга чейин дагы маалымат берип кетти эле, 100 000 сомдон деп. Ошондо кечээ күнү өкмөттөн чыккан жаңы буйругуна ылайык, анан ошол сиздердин юрист айткан ошол маалымат кайсынысы, мындай айтканда, бир эле маалыматпы же эки башка маалыматпы? Ошону көп биздин ушул кесиптештер түшүнбөй атат да. Жок, бул маалыматындай өкмөттүн буйругу менен бул жерде 200 000 сом деп чектелген. Эгерде ошол өзүнүн кызматтык жанакындай иш үстүндө болуп аткан учурлар болуп такталып, ошонун баары тастыкталса, ошондо баягы 200 000 сом компенсация каралган. Эгерде жанакындай бир өтө кейиштүүсү болуп, жанакындай медицина кызматкерлеринен дагы мындай каза болуп кала турган болсо, ал жерде 1 миллион сом чегиндеги компенсация каралган. Бул маселе түздөн түз чечилет. Мындан тышкары эмгек кодексинде дагы карала турган нерселер бар. Анын баары жанакындай мыйзам чегинде бүт бул иштердин баары алып барылат. Сиздердин юрист буга чейин 200 эмес 100 000 деди эле да. Ошондо 100 000би же 200 000би деп да ошол суроо болуп атат азыр. Бул жерде дагы бир өкмөттүн токтом долбоору иштелип чыгып атат. Бул болсо бул COVID-19 байланыштуу эмес, жалпы жанакындай кырсык боло турган болсо, же болбосо ушундай бир кандайдыр бир өзгөчө абалдар түзүлүп, ошол учурда кандайдыр бир жапа чегип калгандар болсо, ошолорго карала турган дагы мындай өзүнчө эсептер каралган. Ал токтом чыккандан кийин аны айтылса болот. Биздин юрист ошол маселени көтөрүп, ошол жерден кичине баягы талкууга кабылып калган да бул маселе.